Чаалыккан чал. Айылдын чекесинде жалгыз бир там бар эле. Жайчылык күнүн көргөн ошол тамда чүкөдөй чал бар эле. Кемпири жарык менен кошо таштап, кемшейип калган эле. Кечигип келбей жүрчү жалгыз уулу кечигип жада калса, өлүм дагы жараткан өчөшкөндөй бу тагдырда аяган белем андан көрүн дагы. Кудайдан тилеп жүрүп, куругур туяк көргөн. Окуйм деп шаарга сызып кетти анысы жанына кубат бербей. Уулунун түшүнгөнү ушул болчу: атакем турат өлбөй. Араң жан жүрдү, жүрдү батып кечи. А көрө өлсө, жеңил болбойт беле? Бөктөрүп бөлөктөрдү алган ажал бөкчөйгөн ушул чалды көрбөйт неге? Бир күнү кабар келди кулагын кубандырган: «Жакында барам, ата, келин алып». Ордунда тура албаган, колунан келинимдин чай ичем деп, көзгө жаш тумандаган. Айткандай, босогону бир күн аттап, келини аппак экен, келип кирди. Керилген азаматын улам алкап, кемпири көрбөгөнгө кейип турду. Кубанып тоюн берди, кубаныч ушул болду. Той бүтүп, келин уулу шаарды карай кайтууга учур болду. О, узак күн өтпөгөн жетим чалга калдыбы ушул кордук? Каргылданган үнү да кайырсыздай: «Кап, балам», – деп, карайы каканактап, каңырыгын түтөтүп карап турду, карап турду көзүнө кайсалактап. «Калгыла, кагылайын, бакшактуу үйүң турат. Жумулуп кетсе көзүм, эмне болот? Ансыз да жүрдүң узак. Атаңды ат ордуна көрөсүңбү?» Кайталап турду сурап. Кайышканы жок эле бүгүнкүдөй, кайратынан бошоду бүгүн гана. Узак жылдар күттүргөн эмес беле? Күтүп жүргөн бүт өмүр күнүн кара. Уулуна кабар келди ооруган атасынан: «Кел, балам, кел тезирээк, кечикпегин, атаңдын батасы бар. Акыркы керезимди угуп алып, кечикпей кайтасыңар». Келди айылга шаштырып келинчегин. Кечигиптир, а бирок кечигиптир. Карай берип эрте кеч босогону чал байкуштун кареги тешилиптир.